Allahu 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 Allah. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Жараткан Алла Таалага чексиз шүгүрлөр, алхамдулилля, миң жолу алхамдулилля, миллиард жолу алхамдулилля. Мына Рамазан айга Алла Таалам баарыбызды иманда, амандыкта, ден соолукта, тынчтыкта жеткирди. Азыр мына бүгүн Рамазан айдын алгачкы минута сааттарында отурабыз. Рамазан ай башталды. Күн батаар менен мынакей Рамазан ай башталды туугандар. Рамазан айдын ар бир саатын, ар бир минутасын текке кетирбей, Алла разы болгон, Алла жакшы көргөн, Алла каалагандай өткөргөнгө аракет кылайлы. Аракет кылайлы. Ушуга мээнет кылайлы. Бир минуттан да текке кетирбейли. Ушундан улам баарыңыздарды берекелүү, куттуу, улуу, ыйык Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кудайым bunday Рамазан айдан Алла Таалам тагдырыбызда көптөгөн жазган болсун. Канча адам bunday бул Рамазан айга жетпей калды. Кудайга шүгүр, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дүйнөдөн өттү. Быйыл 1442 хижри жыл. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам Меккеге көчүп келген, Мединага көчүп келгенде 2 хижриде Рамазан айдын орозосу фарыз болгон. Мусулмандар 1440 жылдан бери Рамазан айдын орозосун тутуп келатат. Болбосо Алла субханаху ва таала бул Рамазан айда орозо фарыз боло электен мурда эле бардык айлардан 12 айдан Рамазан айды тандады. Алла өзүнүн акыркы китебин, сөзүн түшүрүш үчүн, Кур'ан-ы Каримди түшүрүш үчүн Рамазан айда Алла Таала тандады. Бардык түндөрдөн Кадыр түндү тандады. Бардык шаарлардан Мекке шаарын тандады. Бардык тоолордон Нур тоосун тандады. Бүткүл адамзаттан Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын жүрөгүн тандады. Кур'ан-ы Каримди Алла Таала Рамазан айда түшүрүп, пайгамбарыбызга пайгамбарчылыкты Рамазан айда берди. Болгондо дагы акыркы пайгамбар, акыркы хатмун набуат, акыркы пайгамбарчылыкты Алла Таала Рамазан айда тартуулады. Кийин акырын барып Меккеде 13 жыл, Мединага келгенден кийин, анан мына 2 хижриде 15 жылдан кийин анан Рамазан айдын Алла Таала орозосун, орозо кармоону фарыз кылып койду туугандар. Биз сүйүнсөк болот. Пайгамбарыбыз айткан, Рамазан ай келери замат Алла дозоктун эшиктерин жаап коет экен бар. Азыр дозоктун эшиктери жабылды. Бейиштин эшиктерин ачып коет экен. Азыр бейиштин бардык эшиктери ачылды. Туган эми ушул Рамазан айдын берекесинен дозоктун эшиктери жабылып, Рамазан ай бүткөнгө чейин ачылбайт экен. Бейиштин эшиктери ачылып, Рамазан ай бүткөнгө чейин жабылбайт экен. Келиңиздер, биз дагы Алла Таалам ушундай өзүнүн ачуусун, каарын, дозогун жапкандан кийин биз дагы жамандыгыбызды токтотойлу. Биз дагы ачуубузду токтотойлу. Ушакты токтотойлу. Арам сүйлөгөндү, арам жегенди, арам жүргөндү токтотойлу. Алла Таала шуну токтоткондон кийин, дозогун токтоткондон кийин, дозогун жапкандан кийин биз дагы туугандар, келиңиздер ошо арам нерселерди, уурулук болобу, бардык нерседен арамды токтотойлу. Аллахым бейишин ачкандан кийин биз дагы колубузду ачайлы. Биз дагы жүрөгүбүздү ачайлы. Биз дагы пейилибизди ачайлы. Биз дагы жакшылыктарды ачайлы. Алла Таалам ушу бейишин ачып койгондон кийин келиңиздер туугандар, пайгамбарыбыз айтат, тоң моюн шайтандарды Алла Таалам Рамазан айдын мынакей берекесинен жынжырлап коет экен. Чоң шайтандарды жынжырлап коет экен. Шайтандын азгыруусу менен урушуп кеттик. Шайтандын азгыруусу менен бири-бирибизди ушактап койдук. Жала жаап койдук, бири-бирибизди кордоп койдук. Шайтандын азгыруусу менен
кыскасы айтканда көптөгөн туура эмес иштерди кылып алып, көптөгөн жакшы иштерди кыла албай калдык. Эми мына шайтандар байланганда биз белибизди бекем байлап, мындайча айтканда шайтанды байлап, мына эми келишип алгыла, мына ынтымакташып алгыла, мына кечиришип алгыла, кечиримдүүлүктүн айы келди, оңолуунун айы келди, берекенин айы келди, улуулуктун айы келди деп мына Алла Таалам бизге ушундай мүмкүнчүлүк берип атат. Ортобузда ынтымагыбызды бекемдейли. Ким менен урушуп кеткен болсо, ким менен капалашып кеткен болсо, чын жүрөктөн кечирип коелу. Алла үчүн. Убактысы келсе кечирим сурап коелу. Кечирим сурап келсе кечирип коелу. Мынакей ушундай касиеттүү айда отурабыз туугандар. Бул касиеттүү ай башталды. Кудай кааласа бүгүн куптан намаздан кийин тарави намаз окулат. Алла Таалам 5 вакыт намаздан сырткары дагы Рамазан айдын берекесинен бизге 40 ашыкча, кошумча сажда берди. Ар бир саждага 1500 сооптон берет. Ар бир саждага ошончо мүмкүн болушунча 40-20 рекет менен эле токтоп калбай, түндөсү тахажжудда 8 рекет дагы окуйлу, таспих намаздарын окуйлу, каза намаздарыбызды окуйлу. Ар бир ушинтип Алла Субхана ва Таала жакындай турган ушундай берекелүү касиеттүү айды текке кетирбей, бекер сөзгө кетирбей, Куран окуйлу, диний китептерди окуйлу, көп зикир кылайлы, өлүмдү эстеп, кабырды эстеп, күнөөлөрүбүздү эстеп, Алла Тааладан тооба кылайлы, истигфар кылайлы, пайгамбарыбыздын үммөткө кылган жакшылыгын эстеп, пайгамбарыбызга салам салаваттарды миңдеп айтайлы. Алла Таалага чексиз шүгүрлөр деп, Аллага хам, сана, Алла Тааланы субханалла дегенде, ла илаха иллаллах буларды көп кылайлы туугандар. Башка убакыттарды нары бери өткөзбөй, ушундай өзүбүздү оңогонго, ахиретке даярданганга, күнөөлөрдөн кечирим сураганга, Алла менен байланышка, Алланын ыраазычылыгын тапканга көптөгөн ушуга мээнет кылайлы. Аялдар дагы үйлөрүндө тарави окуйт. Көп аялдарыбыз билбейт экен. Тарави намаз десе эле эркектер эле окуйт экен деп, үйдө аялдар окубайт экен. Жок туугандар, анча-мынчасы эми мынакей туугандар, фарыз намаз 4 рекет куптанды окугандан кийин 2 рекет сүннөтүн окуйбуз дагы, анан кийин 20 рекет таравих намаз. Бул суннати муаккада. Аялдар үйдө окуйт, жеке окуй берет. Энелерибиз кыйналса, столдун үстүндө отуруп алып окуй берет. Бирок окуй бериш керек. Эгерде кайсы бир мусулман бир тууган мечитке келип окуганга үлгүрбөй калса, анда үйдө да окуш керек. Бунун казасы жок, ошон үчүн өз учурунда пайдаланып окуп калбасак, андан кийин болду. Мисалы бүгүнкү таравихти ким окубай калса, болду. Анын казасы жок. Кыямат күнү ким окуду? Ага ийгилик, ага сооп, ага даража, ага белек, ага сыйлык, Аллага ыраазычылыгы. Ким окубаган болсо, ага пушайманчылык, башка эмне? Ошондуктан иншалла убактыбызды текке кетирбей, мына таравих намаздарды өтө жакшы окуйлу, бош убактардын баардыгын Кур'ани Каримге берели. Аракет кылабыз иншалла. Кудай кааласа Алла Таалам Рамазан айында Алла Таалам баарыбызга куттуу кылсын.